ишмердүүлүгүнүн шарттарына ылайык жашы 21-ден ылдый эмес медицина кызматкерлери, мугалимдер жана социалдык кызматкерлердин эмгек стажы 3 жылдан кем эмес болгон учурда карызга үй ала алышат. Алардын ичинен артыкчылык көп балалуу үй бүлөлөргө, мамлекеттик же коомдук кызмат учурунда каза болгондордун туугандарына берилет. Пайыздык чендин көлөмү алгачкы төлөмгө жараша 8-10% менен берилет. Тагыраак алгачкы төлөм канчалык көп болсо, насия пайызы ошончо төмөн болот. Карыздын суммасы 3 миллион сомдон ашпайт жана аны төлөп бүтүүнүн максималдуу убактысы 15 жыл. Турак жайга ээ болууну каалаган мамлекеттик кызматкерлер эмгек китепчеси, паспорт, нике кагазы, балалуу же балалуу эместиги, алардын көлүктөрүнүн көчүрмөсү, акыркы 3 жылда үй алып же саткандыгы жөнүндө маалымат тапшыруусу зарыл. Жергиликтүү администрациялар мамлекеттик органдардын аймактык бөлүмдөрү документтерди кабыл алат. Ар бир айдын соңунда бардык келип түшкөн сунуштар каралып, тизме түзүлөт. Немис өнүктүрүү банкынын колдоосунун артында эми бюджеттик эмес ишканалардын кызматкерлери дагы ипотека ала алышат. Учурда 5 өнүктөш банктар менен сүйлөшүүлөр жүрүүдө. Келе жаткан жумада соңку чечимдер айтылып, марттан тарта келишим түзүлүп, иш башталат. Алдыңкы жарым жылдын ичинде алгачкы кредиттер берилиши күтүлүүдө. Бөлүнгөн 11 миллион евронун 500 миңи техникалык жардам жана кеңешчи компания жалдоого жумшалмакчы. 3 лот аркылуу биз 3 компанияны тандайбыз. Ошол биринчи лот боюнча бул өнүктөш банктар менен иштеген процедураларды бекитебиз буюрса. Ушул биринчи лот боюнча биринчи тандалган компания ушул жумушту алып барат. Экинчи лот боюнча биз IT технологияларды калабына келтиребиз. Ушул процедуралар боюнча үчүнчү лот боюнча биз ушул проекттин астында жаңы үйлөрдү куруп баштайбыз жер жерлерде Ош менен Бишкектин тышкары. Карызга берилген сумманын 10,5 миллионун улуттук валюта менен эсептегенде 870 миллион сомду түзөт жана орточо 900 адамды үйлүү кылганга жетет. Программанын иши депутаттар, мамлекеттик органдардын өкүлдөрү жана коомчулук тарабынан көзөмөлдөнөт. Бирок бул менен биз токтобойбуз. Дагы экинчи фазасы бар. Экинчи фазаны биз быйыл сүйлөшүүнү жүргүзөбүз. Эгерде мына биздин биринчи фазанын проекттин биринчи фазасы таза айкын болуп башталып, анан ушул Немис өнүктүрүү банктан коюлган талаптар менен астында иштесек, анда биз экинчи фазага дагы сүйлөшүүнү жүргүзүп 9 миллион евронун алкагында суммасында буюрса экинчи фазаны баштайбыз эмки жылы. Мамлекеттик эмес кызматкерлерге суудалар жылдык 12-14% менен 15 жылга берилет. Бюджеттик мекемелерден тышкары частный мындай сферада иштеген жарандарга биз азыр пока укук бере элекпиз. Аны боюнча ошо жайдын аягында деп пландаштырып атабыз да. Биздин жеткиликтүү турак жай программасында азыркы учурда сиз билгендей бюджеттик мекемелерде иштеген жарандар катышып жатат. Жалпы тизмеде 5674 жаран бар биздин тизмелерде. Анын ичинде эң көп заявка берген жарандар бул болсо саламаттык сактоо сферасында, билим берүү сферасында. Белгиле кетсек, өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков бюджеттик эмес тармакта иштегендерге дагы ипотекага турак жай алуу үчүн насияларды берүү милдетин январь айында билдирген. Келечекте калктын бул категориясы үчүн дагы пайыздык чендерди азайтуу мүмкүнчүлүгү изделерин ипотека компаниясы кошумчалады. Жайнагүл Талас кызы, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.